Вот, көрдүңөр. Мен ушинтип компотторду апама жабышып жардам бердим. И айтканча, баарыңарга салам. Могу жайында көп эле иш кыласың. Кыздар да, кыздардан өлө эле көп иш кылат деген. Кыздар жайында болсо апаларына компот жабып, неме кылып жардам берип, балдар отун ташып, отторду карап. Бүгүн ошо компот менен иш кылып жүрдүм. Ушул видеону ким көрүп атса дагы, мага лайк, подписка таштап кетиңиздерди суранам. Орусча сүйлөй алам, бирок орусча кыйналбайын деп кыргызча эле сүйлөдүм. Жана мен видеодо колун көрсөткөм, аны мактанып атат деп неме деп ойлобогула, мактанган жокмун. Ада просто биз бир жактан алып келген болчук, айылдан, аякта кондон берип жиберген да. Анан ошого конду алып келип эле, могу ошо балдар экөөлөрүм тоголонтуп тоголонтуп неме кылып ойноп, жаман кылып шашыптыр. Ичим булкусам суу го. Оф, могу экраным бир аз бетим кирдей болгондой эле көрсөтүп окшойт. Анан да жана дагы конду алып чыгып атканымда өзүм да колуман түшүрүп алдым. Вот и вот өлө жыйнап, ошо силерге айтып коеюн ким. Жана видео тартканда анда вообще үнүм угулбай калыптыр. Анан ким көрсө дагы ушул видеону лайк, подписка таштап коюңуздарчы, суранам. 1000 болушун каалайм. Азыр бир экенбиз. Пока.